Баарыңыздарга салам, достор! Азыр ушул кыргыз казак достугун наңазлап жүргөн кыргыз казак эстрада жылдызы Биржан Байболго келип калдык. Ассалам алейкум! Ой, кандай? Жакшысыздарбы? Жакшы, буюрса. Иштериңиз жакшыбы, кандай жүрөсүз? Шүгүр. Мына, чакырып алып келдик, буюрса, Калыс Жакповдун 28-ноябрда болуп турчу жеке концертине сизге официалдуу чакыруу. Иә, чоң рахмат элебизге келип, мени чакырып аткандарыңа. Калыс досубузга ийгилик, алгачкы тусоо концерти жогорку деңгейде өтсүн. Бизде, казактарда, бир жакшы сөз бар: «Достукка жүрмүн, достукка жүрмүн кумартып, өлгөлү жүрмүн өзүмө өзүм мин артып. Жауыздың жанына барып уәзір болғанша, досымның ауласында өлген мың артық» деген экен. Ушундай калыс досубузбен казак кыргыз достугунун символу болайык. Кудай кааласа, міндетті түрде барамыз. Өте заманауи түрде пригласительный экен, кудай кааласа. Иә. Калыс досум, ишиңе ийгилик, шап, Кайрат Нуртас, тек ийгилик болсун. Ошо, чоң рахмат чакыргандарыңа. Все, анан ушул Калыс Жакповдун кайсы ыры жагат? «Эх, гүлүм» жагат мага. Кичине үзүндү болсун. Эх, гүлүм, гүлүм, көрдүм сагасында, сүйүп калдың ба деп өзүңө калатырмын. Анан: «Ананай, ананай, жаным курбан, нананай, нананай». Мага ушулар катты жагат негизи, по идее. Чоң рахмат, буюрса, концерттен күтөбүз. Ооба. Көрүшкөнчө! Эх, гүлүм, гүлүм, көрдүм сагасында.